Саламатсыздар бы, урматтуу YouTube көрүүчүлөр. Мен сиздерди Смешные Сена дүкөнүнүн 5-чи точкасы менен тааныштырам. Буга чейин Ноокатта Кургойдун жанында Оптима банктын 2-чи этажында ачылып 3 жылдан бери иштеп атабыз. Азыр бул жакта Телман стоянкасынын жанында Финка банктын жанында Алихан соода борборунун маңдайында жанында Самира салонунун жанында ачылганбыз апрелде. Иштеп атабыз. Бул жакта дагы сонун кийимдер бар. Бул жакта женский кроссовкалар бар. Кийимдердин баасы чындыгында эле базардан караганда кыйла эле арзан. Кепкалар 100 сомдон 300 сомго чейин. Бүгүн мен основной женский көйнөктөр менен, именно женский көйнөктөр менен тааныштырам. Ар бир көрсөтүмдө бир моделдеги кийимдердин түрү менен тааныштырам. Бүгүн женский көйнөктөрдү айтам. Мыналар 600-дөн, мыналар 400-дөн, 700 сомдон. Катар-катар 350. Штампыл узун көйнөктөрдүн баардыгы эле 600-дөн. Бул жактан жакшына көрсөтүп тартайын. Эменин үстүнөн, шымдын үстүнөн. Бул жакта көйнөктүн кыска моделдери. Мына мына моделдер сонун көйнөктөр кийгенде жарашык аябай жакшы. Узун кыскалыгы дагы орточо, тизеден ылдыйраак. Булар 500-600 эң кымбаты. Муну бул Троицкий тыккан көйнөктөр, материал четкий. Именно ушулар эле 1,5 миң, калгандар 500-600-700. Бүгүн жалаң эле женский көйнөктөрдү көрсөттүм. Эмки көрсөтүүмдө комментарийга жазсаңыздар, кайсыл кийим керек болот деп. Ошолорду тартып көрсөтөм. Бул жерде мына женский кофтанын бирөөсүн көрсөтөйүн. Сонун юбка менен деле, шымдар менен деле кийгенге. Материалы ХБ. Салкын. Бул болгону 350 сомдон. Бунун ар кандай расцветкасы бар. Оу, оу.